Бүгүн Сыгы Республикатын Сударсындагын күнү 1909 жылдагы балаганын сүйбеттис күнүгө дейин республикке суверенитетин туунан декларацияланды. Бул Сыгы Сыра жогун солталак күн кеңни билетенден Жокускай курот 1800 кулатын үйрөнөчүлөргө бүгүн ураты солталак урок. Сударсында сөрөтөнүтө едо дүгө таптал беринилер болу бүгүнкү көрсүү сүрүн иш кылганы. Бу туунан культура министри Владимир Тихонов кепсевитин оглор бир тылы сыз түрбекке кеттилер. Жокускай курот 18 осколатын үйрөнөчүлөргө бүгүн ураты солталак урок. Сударстваны сөрөттөнүтө едойдуга таптал бернилер болу бүгүнкү көрсүү сүрүн иш кылганы. Бу туунан культура министри Владимир Тихонов кепсептин оголор бир тылы сыз түрбекке эйттилер. 1909 жылдагы балаганын сүрбеттис күнүгөр сахасирин суверенитетин декларация табаттамыда. Онун беги флаг тамыппыт, президент МПТ, герб МПТ, гимн МПТ. Он хасылай беги республика бит сайдан сайдан эгер. Маккалайе касахамсы, жолбун үйрүбүн тор беркер. Мин төрөнөтө сахамсыгер. Иккистен төрүрүм да боллар. Саргылах сахалого аспытыгытта быстыбат стимнях. Күлүмнүр Амосов, Оюнускай Барахов өссө аспыт үйө кирбейдигер. Келер кескели дүстөбүт чуу жаңгыр. Бүгүнгү бараанжы күн общественность кинлер үдүө мөрсөөнөргө сүгүрген себепке жербөтүн уурда. Маннык терээхин каханда суултата намыры уктах, түйө уктах, таңнарытын өссө хайдан биги тылбыт, культурабыт, нуропбут көңүлө бырааба бар болорун тогугар оксуактах. Бүгүнкү күн өссө бир белге түгөндөн Илья Винокуров каналлах ытык түүлге арылыйда болла. Сери кырсылларга сахан оротун коргуюттан быйгабыт үтүөкөн кийини үйтүтүүнү намнар чилбечи сыл кетеспиттери. Же олтуолан Илья Винокуров сырдык мөрсөөнө Жокускайга 18 оскола иннигер оңолунда. Илья Винокуров сүй чилбе кылын көрсө беге былырын 2016 жылга намлуугар кени кылын билдирен турабыт. Элбе орутта улелер бар биттере ол бир чечитинен бу буламытын кирбит сурудак бутун улуна мутуктун бу бүгүндө түмүктөн сүйдө өшүгө жоңу хергага тун бу белек болла деген этеби. Ытык күлөнө суула күрөнө уленен салганан бүгүн бастын дээттерге үрдүк наградалары туктардылар. Кинлер ортолургар күрдөн сыл сыынага үзүлөн саха культуратын ар саргы атырдыбыт Афанасий Афанасиев Саха Республикатын народный артыгы болды. Ханым мактанабын күндү күн көбөйө бер Мария Алексеевна Афанасиева кини тааттык алалар. Онда бу театр бар, Кылбулатынын үнкү театры бар. Онда беги культура бу дискуссия Саха Хайдарын Хайдарын тугар багарабын. Бээлерин когуун үлөлөрүнөн олоң үйөгөр сыл жаржон сайдыыны түстүүлөр. Келер аттыра бүгүн опера балет театрга болбут жүрөк ийага эмие дургоноктук аттанды. Келлерден бирдестире сырдык сол каайыстыба салаячыта Михаил Коколовко котугу сулус уоржан ананна. Екатерина Лосова, Евгений Рязанский, Саха телевидение, Жокускай.